Ассаламу алейкум, машина кейж каналын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары. Биз Жалал Абад шаарындагы унаа базарындабыз. Экинчи бөлүм баштадык. Аралаш унаалар деген видеобуздун аталышын. Мына байкагыңыздардай ар түрдүү маркадагылар турат. Баасы такталган унааларды көрсөтө кетемин. Бүгүн 17 июнь 2021 жыл. Апта күнгө бейшемби. Ford Focus'tan баштайлы. 2010, объему 1.6. Баасы канча болуп атат Focus'тун? 350 миң сом. Бензинлеби? Бензин. Бензин экен. Бул жерде 210 кузовтагы Mercedes-Benz E-класс. Комплектация авангард кен. Баасын канча деп атасыз? 400 миң сом. Фар омывательдер бар. Уже сатылдыбы? Мына чогулушуп, уже сүйлөшүп атышат келе. Сатылып кетиши мүмкүн дейт. 400 миң сом деп атты. Фитти канча деп атасыңар? 500 бі? 2005. Объему 1.3. 500 миң сом. Фит ошого чыгып кетти, а? Так, салон көрсөтүп коелу. Кайсы канал? Машина кейджи каналы. Жакшы. Бул жерде Jeep Grand Cherokee. $2004, объему 2.7. $6000. Дизель экен. CR-V канча болуп атат экен? 550. Honda CR-V 2 оң руль. 550 миң. 2002, объему 2. Так, бул жакта да бир фит турат. Фитти көрсөтөйлү. 2003, объему 1.5. Автозапуск бар окшойт. Модуло обвестеринде өзүнүн спецовый куюлган дистерде. Кожаный руль, имитация 7 ылдамдыкка которуу. Заводской подлокотник. Фиттин баасы канча болду? 520 миң сом. Mitsubishi Space Star екен. Space Star 2005, объему 1.8. Катализаторы бар деп жазылып турат. 260 миң сом. Өзү чындыгын айтканда азыр кээ бир унааларда дагы катализатору жоктор да көбөйүп баштады. Так. Салам алейкум. CR-V канча болуп атат экен? 420. CR-V 1. Сол руль 2001. Коробка механикабы? Механика дейт. Жакшы. Унаалар бирок салыштырмалуу аз эле чыгыптыр. Мында аралыктар кенен эле турат, өтө деле кысылбай эле. Так, бул жакта Audi C4 көрсөтөйлүчү. C4 болуп калабы же 6бы? Казакстандык көрүүчүлөр ушундай унааларды көп сурап калышат эле. Так, жок экен эси. Мында.
көрсөтүп коеюн деп аттым эле. Volkswagen Golf 2 1985 110 миң сом айтылыш баасы. Honda Odyssey 3 2004 4 VD 370 миң сом айтылыш баасы. Салону, монитор бар, мультимедиасы да ошол джойстик менен башкарылат экен. Климаты 2 зоналуу. 3 зоналуу экен. 3 бö? 3 зоналуу. Анда бияктан да барбы? Управлениясы. Мынаки мына. Чындыгында 3 зоналуу. Азыр жакындап да көрсөтөйүн. Потолокто байкаганыңыздардай ортоңку жүргүнчүлөр дагы өзүнө ылайыкташтырып, температураны, шамалды регулировкалап алса болот. Жакшы. Mercedes-Benz E-класс 210 кузов, комплектация классик. 1997, кыймылдаткычтын көлөмү 2 куб, коробка механика. Алмашуу жолдору бар экен. Ээсинин байланыш номерин көрсөтө кетейин. Кимге кызык болсо өзүңүздөр да телефон чалып, ээсинен сурап билип алсаңыздар болот толук маалыматты. Кыскача салонун көрсөтөйлү. Люк бар. Баасы 270 миң деп атаса, кеми бар. Жакшы. Бул жакта күндүн ысыгында кондиционер жандырып алып, кээбирки ушул сатуучулар салкындап отурушат. 2007-жылы чыгарылган жазга кайрылгалы, кыймылдаткычтын көлөмү 1/4 куб. Алейкум ассалам, кандайсыздар? Так, биринчи арка жагында көрсөтүп коеюн. Мындай өзүнүн куйулган жистеринде Twix Support экен аталышта. Эми салон көрсөтөйлү. Кыйла салкын, жакшы. Кожаный руль, климаты авто функциясы менен бир зоналуу, электро күзгүлөр, мультируль, 4 айнектен электро көтөрүштө. Бул значит ошо максималдуу комплектацияда экен мына. Пробеги канча болуп калды? 110 миң. Аз эле го, Аз эле жүрүптүр да. Оригинал. Басын канча деп аттыңыз? 650. 650 миң. Маалымат кагазында бир көрсөтүп коеюн. Бул жака да 7700. 650 миң деп атат. Жакшы. Ушунун жанында Honda Odyssey 2 2001, объему 2.3, 330 миң сом. $1 84 сом 60 тыйын болуп жатат. Бир казак теңгеси 19 тыйын. 1 рубль 1 сом 17 тыйын. Toyota East 2003, объему 1.5, 420 миң сом. Мына жабык. Mercedes-Benz E-класс 124 кузов. 1992, объему 2.3, 140 миң сом. Ээсинин байланыш номери 554 66 55 68. Айдоочуда жана алдыңкы жүргүнчүдө коопсуздук жазыгы бар. Подогрев сидений, кондиционер. Бир гана электро көтөргүчтөр жок экен. Электро күзгүлөр, подлокотник дагы бар. Да, бир Mercedes-Benz E-класс 124 кузовта 1996 универсал кузов. Объему 2.2, бензин. 280 миң сом. Коробка механика. BMW X5
...2001 объемы 4.4, коробка автомат. Отургучтары электро жылдыргычтарда жана 3 режимде, память сидений. Мультируль, монитор бар, подогрев сидений, климаты 1 зоналуу экен, жок 2 зоналуу экен. 2 зоналуу. Газда бар окшойт, а? Газда. Үзүп койгон экен. Газ үзүп койгон. Атак барбы? Баллон салон, форсункалары буякта. Форсункалар жок. Форсункалары жокпу? Баллону бар экен анда. Жакшы. 500 000 сом деп атат. Айтылыш баасы. Volkswagen Jetta. А 1992, объемы 1.8, 130 000 сом. Урматтуу көрүүчүлөр, мен Машина Кейж каналынын жамааты сөзсүз түрдө комментарийлерди окуйбуз. Мындай реалдуу, адекваттуу, мындай сунуш суроолорго неме болсо биз сөзсүз жооп жазганга аракет жасайбыз. Жана баягындай сурангандарга дагы аракет жасайбыз. Кандай унаалар болсо көпчүлүк суранган көрүүчүлөрүбүздүн арасынан. Chevrolet Cobalt'ты суранып атышты элем биз Ош шаарынан келип жатканда, бирок Cobalt'ты көрбөдүм. Ош шаарында көрүп калсак, Уна базарында, Жапалак Уна базарында, мо жекшемби күнү тартканга аракет жасайбыз.